жүрөк операциясы учурунда кан уюп калбоо үчүн атайын дары колдонулат. Ансыз жүрөккө операция жасоо мүмкүн эмес. Керектелүүчү протамин дармеги чет өлкөдөн алынып келүүчү уруксаты саламаттыкты сактоо министрлиги бериши керек. Тагыраак айтканда ал дарын алып келишиптир фирмалар. Бир жыл мурун алып келиптир. Бирок аны жанагы лекарственный департаменттин регистрация өткөрбөй атат дейт. Биздин укканыбызга караганда. Мына биздин жылдын башында да ушул проблема болгон. Муну министрликтин деңгээлинде кийлигишип отуруп, анан жанагы карызга мекемелерге тендер аркылуу бир источниктен деп беришкен да. Азыр эми ошол запастары больницалардагы запастар түгөнүп, фирмалар болсо дагы колунда дарылары бере албайт. Алып келип алып складында кармап отурушат. Себеби эң негизги себеби ошол. Лекарственный департаменте ошол кайрадан регистрация өтүш керек экен да. Бул 5 жылда бирден өтүп турат экен. Биз тактап билдик. А бул дары болсо 20 жыл 30 жылдан бери бул илгертен бери эле колдонулат да. Белгилүү эле Россиядан чыккан дары. Түштүк аймактык жүрөк кан тамыр хирургия бөлүмүнө алыскы облус, район, шаарлардан келген бейтаптар бар. Ал эми оор дарт менен келген оорулууга чукул операция жасоо муктаждыгы жогору бойдон турат. Биздин тетиги жогору жактан тетиги парламент менен өкмөткө өтө чоң нааразылык бар бизде. Медицинага акча бөлбөй атышпайбы, карабай атышпайбы, мураки аргалары жок булардын иштеп атканын көрүп турабыз. Мына буларды айтар. Медицина менен образованияны биздин мамлекет акча карабай койду. Ушул күндө эле 21 бейтап жаткырылган. Алардын көпчүлүгүнө тез арада операция жасоо керек. Бирок медициналык каражаттын таңкыстыгы ага тоскоол боло баштады. Көнө операция бир аз узарып кетип атат. Эмне дегенде ушу көйгөйлөрүбүз бар. Бизде ушу протамин деген дары дармектерибиз кичине жетишпейдик. Күткөнгө туура келип калатат, бирок негизи бул ооруга күткөнгө болбойт. Мисалы бизде анын арасында бир жети ооруларыбыз инфаркт менен түшүп калган да. Аларга тез учурунда операция жасалса, повторный инфаркттан алар каза болуп калышы мүмкүн. Регистрация бербеген үчүн биз баягы көйгөйдү көтөрүп компанияга кайрылдык да, ушинтип регистрация кайра бергиле депчи. Азыр ошо былтыр регистрацияга беришти. Регистрациядан азыр өтүп кечээ мурдагы күнү бизде жана дары дармек департаменти бар, ошол жерден регистрация өткөн, эксперттик советтен өттү да. Азыр ошо буйрук даярданып, биринчи күнү буйруса болуп калат. Дүйнө жүзүндөгү мамлекеттер арасында жүрөк оорулары көп катталган өлкөлөргө Кыргызстан да кирет. Изилдөөлөргө ылайык оорудан каза болгондордун дээрлик 48% жүрөк кан тамыр ооруларынан көз жумат. Айбек Исабеков, Шарзат Эгембердиев, 7-канал.